Президент Садыр Жапаров бүгін 10 мартта Бишкек шаарынын борбордук бөлүгүнө 5 жылдыздуу мейманкана, бизнес борбор, соода жана туракчы аянттарын камтыган көп тармактуу заманбап комплекстин курулушуна капсула салды. Салтанаттуу иш-чараны ачып жатып, мамлекет башчысы өз сөзүндө ал жерде мурда белгилүү нарын рестораны турганын эске салды. Эгемендүү мамлекеттин борборунун чок ортосуна салына турган жаңы имарат борбор калаага көрк берип, заманбап дизайн менен айырмаланып, шаардыктарга ыңгайлуу шарттары менен болушу керектигин баса белгиледи. Көп тармактуу комплекстин долбоору эл аралык стандарттарга жооп берген 296 номери бар заманбап 5 жылдыздуу мейманкананы камтыйт. Ошондой эле 444 батирлүү турак жайлардын, соода аянттарынын жана 1200дөн ашык автоунаа үчүн жер астындагы унаа токтотуучу жайлардын салынышы ойлонуштурулган. Долбоордун баасы 321 миллион АКШ долларын түзөт. Урматтуу мекендештер, сиз Москвада иштеп, кирди чыкты кызматына муктаж болсоңуз, биздин кызматтан пайдаланыңыз. Биздин компания эң акыркы үлгүдөгү унаалар менен камсыздалган. Салондо акысыз Wi-Fi бар, жана документтер жагынан жардам беребиз. Бизде көп жылдык тажрыйбасы бар айдоочулар иштейт. Байланыш үчүн номерлерибиз +7 926 725 38 85 +7 999 997 46 76. Саламатсыздарбы, урматтуу шаардыктар, кадырлуу калайык калк. Биз азыр Кыргызстандын жүрөгү болгон Бишкек шаарынын так борбордук бөлүгүндө турабыз. Өзүңүздөр билгендей, бул жерде мурда жалпы кыргызстандыктарга белгилүү болгон нарын рестораны бар эле. Мына ушул жерге жаңы көп кабаттуу, көп тармактуу комплекстин курулушунун пайдубалын түптөп, мезгил тусун салууга чогулуп отурабыз. Мен Бишкек шаарынын борбордук бөлүгү деп жөн жерден токтолгон жокмун. Себеби бүтүндөй бир эгемендүү мамлекеттин борборунун чок ортосуна курула турган курулуш борбор калабызга көрк берип, заманбап дизайны менен айырмаланып, шаардыктарга ыңгайлуу шарттары менен жайлуу бир имарат боло турганын баса белгилеп айта кетейин. Көп тармактуу комплекс дегенибизде анын ичинде мейманкана бөлүгү менен кошо жеке ишкерлер үчүн жайлуу кеңселер, соода жүргүзүүгө ыңгайлуу жайлар да болот. Ал эми азыр бардык эле жерде талап кылынып, стандарт болуп калгандай, имараттын алдыңкы кабаттары автоунааларга токтотмо жайлар болорун айтып кетүүбүз абзел. Шаардык бийлик өз чарбачылыгында мындай комплекстин көрүнүшүнө, жер шартынын ылайыгына талдоо жүргүзүп, сейсмикалык туруктуулугуна чейин кеңешип кесип, имараттын курулушун колдоо боюнча бир чечимге келди деп ишенебиз. Себеби аты айтып тургандай, көп тармактуу комплексте көптөгөн жарандарыбыз иштей турганы, анын мейманкана бөлүгүндө дагы бир топ адамдар күндүзү иш маалында мындай ири имаратка кирип чыккандарда арбын болорун эске алганыбызда, биринчи иретте курулуштун сапатына чоң маани беришибиз керек. Бүгүнкү күндө өлкөбүздө ушул сыяктуу бир катар курулуштар жүрүп, курулуш тармагында өнүгүп өсүү ыкчам темп менен баратат. Мен өткөндө дагы айттым эле, бул ирет дагы айта кетейин. Өлкөбүзгө инвестиция салып, курулуш курам деген ички сырткы инвесторлордун, ишкерлердин баарына кайрылат элем. Деги эле биздин мамлекеттик саясатыбыз инвесторлордун өлкө аймагында ийгиликтүү иш алып барышына жагымдуу шарттарды түзүү болуп саналат. Мына ошондуктан кайсы гана тармакта болбосун, бизде ишкердик кылууга ниеттенгендерге ар тараптан жеңилдиктер бар экенин эске сала кетейин. Мына ушундай 5 жылдыздуу дүйнөлүк брендтеги мейманканаларды салам деген инвесторлорго мамлекет тараптан көпчүлүк жеңилдетилген шарттарды түзүп беребиз. Себеби мына ушул сыяктуу 5 жылдыздуу мейманкананы салуу үчүн эле мына ушул мейманканага 321 миллион доллардын тегерегинде акча каражат сарпталат экен. Ошондуктан биз дагы мамлекет тараптан инвесторлорго колубуздан келген жеңилдиктерди берели деп жатабыз. Эң башкысы бизде туруктуулук орноду, жарандарыбыз өлкөдө туруктуулук болмоюнча алга жылуу болбостугун абдан жакшы түшүнүп калышты. Эми урматтуу шаардыктар, пайдубалы түптөлүп жаткан имарат көп тармактуу комплекс биринчиден сиздерге кызмат кылган жайлардан болсун, сыймыгыбыз болгон Ордо калабызды кулпурткан, чет жерден келген меймандар сүйүп каттаган имарат жайга айлансын. Борбор шаарыбыз Бишкек ар тараптан өнүгө берсин.